Саламатсыздар бардактуу телекөрүүчүлөр, жалпы КТРК Спорт телеканалынын көрөрмандары. Сиздер менен кайрадан Арена телеберүүсүндө жолугуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Кызматыңыздарда бүгүн мен Зират Эсенбай болмокчумун. Жана ошондой эле бүгүнкү темабызды самбо спортуна арнамакчыбыз. Баардыгыңыздарды бүгүнкү эфирибизге чакырып өтөбүз. 65-66-02 сандары, ошондой эле 35-35 кыска сандары сиздер үчүн иштеп жаткан мезгили. Анда эмесе, мына эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябызга келген конокторду тааныштыра баштайбыз. Аскаралы Уулу Акай, Азия чемпионатынын күмүш медалынын ээси. Жана ошондой эле Кайрат Тургунбаев, эл аралык даражадагы калыс. Жана үчүнчү коногубуз Алтынбек Уулу Аманат, самбо боюнча дүйнө чемпионатынын коло медалынын ээси. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Студиябызга кош келиптирсиздер. Кандай жаңылык менен келдиңиздер? Кайрат мырза, айтып башталсаңыз. Жакында эле 23-24 март күндөрү Москва шаарында Харлампиев мемориалы суперкубок өттү. Ошондон Аскаралы Уулу Акай 74 килограммдан экинчи орун ээледи. Алтынбек Уулу Аманат 62 килограмм салмакта үчүнчү орун ээледи. Ошо 5 катышуучу барган 2 медаль менен келдик. Негизи ушул самбо боюнча турнирлердин ичинен Харлампиевдин мемориалы кандай деңгээлде турат да жана дүйнөдөн кандай спортчуларды чогултат? Бул деңгээли боюнча дүйнөдө эң күчтүү турнирлердин бири болуп эсептелинет. Бул турнир дүйнөнүн бүт мамлекетинен почти бир 40 мамлекетинен самбисттерди чогултат. Азиядан, Европадан, Америка, Африкадан дүйнөдө болгон дүйнө чемпионатынан кийинки эле турнир ушул мемориал Харлампиевдин мемориалы. Ооба, чындыгында биздин спортчуларыбыз бир эле ушул Харлампиевдин турниринде эмес, дүйнө чемпионатында дагы ийгиликтерди жаратып келет да. Анан кийин бул турнирге биздин спортчулардын ичинен ушул бешөөнүн арасынан экөө ийгиликтүү болгон айтып өттүңүз да. Жана бул турнирдин өзгөчөлүгү кандай болду? Биздин балбандар үчүн кандай татаал беттештер өттү? Ошол тууралуу айтсаңыз. Биздин балбандар үчүн бул күчтүүрөөк болду, анткени бул мемориал турнирге вес кубай барган, ар ким өзүнөн өйдөрөөк вес, анткени жакында Кыргызстандын чемпионаты болот. Ал Азия чемпионатына, дүйнө чемпионатына жолдомо ойнотулат. Ошо Кыргызстандын чемпионаты эмерээк да, важныйраак. Жана биздин билишибизче, сиз ошол турнирде калыстык кызматыңызды дагы аткардыңыз. Эл аралык даражада калыс болгондон кийин андай мелдештерге көп эле чыксаңыз керек. Жана калыстык тарабын айтып өтсөңүз. Ошо калыстыктын 2015-2016 жылы Москвада ошо эл аралык даражада калыска экзамен тапшырдым. Ошакта окудум 3-4 күн окуп экзамен тапшырып, 2 жыл катар менен ошо экзаменди тапшырдым. Анан эл аралык даражада калыс намын беришти. Анан чемпионат Азияны судите калыстык кылам. Азия чемпионатында, дүйнө чемпионатында калыстык кылабыз. Анан Кыргызстандын ичинде ушул качественныйраак судейство, калыстыкты караганга аракет кылабыз. Ооба, чындыгында калыстардын андай мелдештердеги мааниси өтө чоң. Алардын канчалык ушул кызматын жакшы аткаргандыгы боюнча деги эле бул спортчунун ушул ийгиликке жетиши көз каранды эмеспи? Анан кийин мына эми Акай мырза, сизге айтып өтсөк, чындыгында ушул камсыздап келген жеңишиңиз менен куттуктайбыз. Жана буга чейин Харлампиев мемориалына турнирине катыштыңыз беле? Кандай турнирлерге катышып келгенсиз? Бул жолкусу кандай болду? Ошол тууралуу айтсаңыз. Бул Харлампиев турнирине Кубок мирага биринчи жолу катышып атам. Бул өтө мен үчүн өтө чоң сабак болду. Буга чейин самбого 2016 жылы катышкам. 2016 жылы чемпионат Кыргызстанды утуп алып, Азия дүйнө чемпионатына жолдомо алгам. Анан Азия чемпионатына барып келдим. Ал жактан күмүш медалга ээ болуп калдым. Эми Кудайдын каалоосу экен, аракет кылдык, бирок ошондой болуп калды. Анан ошондон бери
самбого 2016 чыктым. Ошол менен ушул андан кийинки самбо боюнча беттешим ушул 2018 болду. Тилекке каршы бул мелдешти алтынды биздин курамадан эч ким албаптыр да. Анан кийин ошонун башка себеби эмне болду? Сиздин беттештериңиз кандай жүрдү? Атаандаштар кандай деңгээлде келген экен? Ошол тууралуу айтсаңыз. Атаандаштар ошол негизи эме боюнча биринчи кругум свободный болду. Экинчи кругум ошо Герман болчу, Германиядан келген. Ал отказ берди, мушташпайм деп. А үчүнчү кругум бул россиянин менен болду да. Ошондо мен үчүн эң татаал болгон схватка бул үчүнчү круг болду да. Үчүнчү боюм. А ошол россиянин бир аз күчтүүрөөк болуп калды менденчи. А ошол утулуу узадын тартып алып да. Аны мындай бул деле буйрук, бул деле сабак да бизгечи. Анан эми буйруса аракет кылабыз кийинкиге алтынды алып келгенге. Ооба, чындыгында мындай жетишкендик дагы Кыргызстандын пайдасы үчүн чоң бир ийгилик десек болот. Жана Кайрат мырза, айтсаңыз, сиз калыс катары, элге ошол эле машыктыруучу катары Чүй облусунда улуу машыктыруучулук кызматты аткарып келесиз. Жана мына ушул Акай мырза көрүшүп жаткан кезде сиз деле көрсөңүз керек. Балким көрдүк, жан тартып турдуңуз. Ошол жерде болдук. Биз калыс болгондон кийин бизге ал жерден туруп секундировать этип жан тартканга, балет эткенге, күйөрмандык кылганга болбойт. Биз тынч эле ичибизден сызып отурабыз да кудайдан тилеп утуп алса экен деп. Негизи бирок сиз деле мына ушул беттештердин алдында биздин спортчуларга кандайдыр бир кеңешиңизди берип дем берип турдуңуз болуш керек. Ооба, андай милдеттүү түрдө андай ошондой болот. Жолугуп ар бир сходкасынын алдында барып разделкадан жолугуп сүйлөшүп кетип аттык. Жана бул турнирдин алдында кимге көбүрөөк үмүт койгонсуздар? Жана биздин курамандын ичинен кайсы спортчулар көбүрөөк мына ушул үмүттү актап ийгиликтүү болушту? Негизи эле Кыргызстанда күжүрмөн самбодон Кыргызстан дүйнөдө былтыркы чемпионаттын негизинде дүйнө чемпионатында экинчи орунду ээледик. Күжүрмөн самбодон Кыргызстандын балба самбистери күчтүү. Ошо ойлогондой эле күжүрмөн самбого койгонбуз. Күжүрмөн самбонун балдары медаль берет деп ошодо күжүрмөн самбонун балдарынан күткөнбүз. Спорттук самбодон да күчтүү балдардан алып барганбыз. Күткөн Белек Баракан, Саяк Бараканов, Дөлөт Садыркулов күчтүү эле балдар болчу. Азиядагы күчтүү балбандардын бири. Тилекке каршы уталбай жеңишке жетпей калдык. Түшүнүктүү, бирок ошентсе дагы алдыңкы турнирлерде биздин спортчуларыбыз эл аралык мелдештерди ийгиликтерге жетишип бизге мына ушундай кубанычты тартууну улантат деген дагы үмүтүбүз бар. Жана урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге айта кетели 35-35 кыска сандары сиздер үчүн иштеп жаткан мезгили. Каалаган суроолорду берип бүгүнкү биздин чемпиондорго, ошондой эле эл аралык даражадагы калыс Кайрат Тургунбаевка дагы суроолорду узатсаңыздар болот. Биз аларды кабыл алып албетте дарегине жеткирмекчибиз. Жана Аманат мырза, сиз дагы мына ушул Харлампиев мемориалына катышып келдиңиз. Буга чейин катыштыңыз беле? Бул сиз үчүн кандай тажрыйба болду жана кандай орунду ээлеп келдиңиз? Буга чейин 2017 жылда Харлампиев кубагына катышкан болчумун. Анда да 62 килограммга чыккан болчумун. Тилекке каршы 2017 жылы эмес, дагы илинбей калганбыз. Бул жылы да барып кудайдан буйруп 3-чү орунду ээлеп келдим. Буга чейин өзүм негизи 57 килограммдык салмакта күрөшөм. Анан кийин жакында Кыргыз Республикасынын биринчилиги болгон жатат. Ошого карата вес кылуум келбей 57-ге барбай 62-ге барган болчумун. Кудайга шүгүр, барып 62-ге чыгып келдик. Мен үчүн биртке оорураак болуп калат экен 62. Мен өзүм таза весим 62-63 вес кубай эле барган болчумун. Атаандаштар 67-68 болчу. Атаандаштарыбыз болсо 67-68 вес кубуп келишет. Анан кийин биртке мага күч жагынан кыйыныраак болуп калат экен. Кудайга шүгүр, 3-чү орунду алдык. Ал эми алдыда келе жаткан ушул Кызыл Каядагы ички чемпионатта кайсы салмакта чыгайын деп атасыз жана пландарды кандай коюп атасыз азыр? Кудай буюрса 57 килограмм салмагындагы ой сөзүбүздүн эсибизге. Бул Кыргызстандын биринчилиги.
эң керектүү турнир. Ушул жактан Азиянын биринчилигине, дүйнөнүн биринчилигине балдар тандалат. Бул жакка обязательно вес кылыш керек. Ошондой, Кудай буйурса, биринчи орунга настрой коюп атабыз. Түшүнүктүү. Жана Кайрат Мырза, ички чемпионатта биз мына ушул Азия оюндарына бара турган, ошол эле көчмөндөр оюндарына катыша турган спортчулар мына ушул аныкталат экендигин буга чейин сөз кылдык. Жана айтып өтсөңүз, элге мына ушул кененирээк түшүндүрүп, ички чемпионатта спортчулар кандай бөлүштүрүлөт, мына жеңгендер? Быйыл чемпионат Кызыл Кыя шаарында өтүп атат. Самбо күрөш негизи региондордо, ар бир региондо болот чемпионат, Кыргызстандын чемпионаты. Анан быйылкы чемпионатта быйыл спорттук соревнованиялар, турнирлер көп болгондугуна байланыштуу быйыл биринчи орунду алган балдар дүйнө чемпионатына жана көчмөндөр оюнуна самбо оюну, самбо күрөшү биринчи жолу кошулду көчмөндөр оюнунда. Биринчи орунду алгандар ошол жакта күрөшөт. Экинчи орунду алгандар Азия чемпионатына жана ушундай дүйнө кубоктарына, эл аралык турнирлерге катышканга жолдомо алат. Ошондой кылып федерацияга кеңешип, машыктыруучулар федерация болуп ушундай чечилди да. Жана самбо алгачкы ирет мына ушул көчмөндөр оюндарына жана Азия оюндарына кирип жаткан экен. Кандай чечимдерден кийин, кандай мына ушул талкуулардан кийин бул чечимге келишти? Эл аралык федерация тарабынан мына ушул сиз кабардар болсоңуз керек. Эл аралык федерация тарабынан ушул Азия оюндарына биринчи жолу Индонезияда, Жакартада өтө турган жайка Азия оюндарына эки категория кошулду, эки вес, эки салмак категориясы. 52-90 бала эркектер арасында. Жана кыздар арасында 48-68 килограмм категориясындагы эки категория кошулду да. Анан биздин чемпионатты ошолорго карат, ошол 62-90 чемпион болгон балдар, Кыргыз Республикасынын чемпионатында биринчи орунду алган балдар ошо Азия оюндарына, эки вестен Азия оюндарына катышат. Калган биринчи орундагылары ошо көчмөндөр оюнуна катышат. Көчмөндөр оюнуна Кыргызстандын намысын коргойт да. Анан федерациянын чечими ушундай болду. Балдар, көп балдар, негизи спортсмендер вес кууп күрөшөт. Анан ортолорунда убакыт аз болгондуктан август айында Азия оюндары болсо сентябрь көчмөндөр оюну. Вес куудурбаш үчүн балдардын да ден соолугун ойлошубуз керек да. Ооба. Ошентип вес куудурбай ошондой чечимге келдик да. Тренерлердин баарын оюн угуп ушундай чечимди чыгарды да федерациядан. Демек мына ушул келе жаткан Кыргызстандын ички чемпионатына даярдануу бул спортчуларга өзгөчө бир чоң мотивация берип жатса керек. Анткени Азия оюндарына барат, ошол эле көчмөндөр оюндарында Кыргызстандын намысын коргойт. Жана үмүттөр кандай болот да? Алдыда пландар дээрлик ушул күчтүү спортчуларыбыз азыр жыйынтык бериши мүмкүнбү? Ошол көчмөндөр оюндарында, Азия оюндарында болобу? Азия оюндарында, көчмөндөр оюнунда тең жыйынтык берет деген жакшы үмүттөбүз. Жакшы жетишкендиктерге жетебиз деген үмүттөбүз. Кыргызстан чемпионатына азыр көп балдар азыр катуу дайындалып атат. Негизи эле дүйнөдө Кыргызстанда спорт өнүгө баштады го көп жылдарга караганда. Акыркы жылдары спортубуз өнүгүп Кыргызстанга спорт жагына жакшы көз караштар болуп өкмөт жактан жакшы жардамдар боло баштады. Ошо балдарыбыз үмүттөбүз, чоң үмүт, дайындалып атабыз. Чемпионат өткөндөн кийин сборлор болот. Сборлордон кийин Россияда сборлор болот, ошодон кийин көрөбүз. Түшүнүктүү. Жана Акай мырза, ички мына ушул биринчиликке, Кыргызстандын чемпионатына даярдыктар кандай жүрүүдө? Жана дээрлик эл аралык аренада орусиялыктар сиздин башкы татаал атаандаштарыңыз болсо, ички биринчиликте сиздин атаандаштар кимдер? Негизи эле менин салмагымда, ушул менин весовой категориямда чемпион мира да. Чемпион миралар бар арасында Райым Кулулу Бекназар 2017 жылы ошол Сочи шаарында дүйнө биринчилигинде биринчи орунду ээлеп келди. Ошол анан көп эле күчтүү балдар бар. Негизи
Кыргызстанда эң күчтүү деген мисалы азыр ММА ушул тармактарда чыгып жүргөн балдар чыгат. Баягы биздин вестте башка вестерге караганда бир аз көбүрөөк дагы болот балдар. Анан ошого азыр даярдыктар Кудайга шүгүр жакшы болуп атат, өтө жогорку деңгээлде. Анан жаңы эле келдик кече Москвадан. 1-2 күн тынылуу болуп калды. Эми Кудай буйруса эртеңден баштап кайра эле күндөгүдөй тренировка 2 мал. Эртең менен кечинде. Негизи эле ар бир спортчу мына ушул кайсы бир турнирге катышардан мурун өзү болжол менен канчанчы орунду ала тургандыгын сезип билиши да мүмкүн да. Өзгөчө ушул Кыргызстандын ички чемпионаты болсочу. Анан сиз азыр кайсыл орунда болушум керек деген ойлор кетүүдө азыр ички Кыргызстан чемпионатында. Мисалы чынын айтсам менде андай прогноз мындай алдын ала эме кыла албайм. Баягы мисалы эгерде баягы бир турнирде мурда мушташып жүргөн, мурда уткан балдар болсо, анда алардын техника эмелерин билип каласың да, кыймыл аракеттеринчи, анан буларды утсам болот деген мындай ой келет да. Утсам утканга шанс бар дегенчи. Эгерде мындай тааныбаган эмелер болсо, андан 2-3 эсе мындай настрой коесуң да, себеби аны тааныбайсың, билбейсиң, ал менен биринчи жолу урушуп атасың да. Ошон үчүн ар бир нерсеге мындай боштук кылбаш керек да, ар бир нерсени мындай өтө мындай сактык менен кабыл алыш керек. Ошондо гана ийгиликке жетишесиң да. Жана бул чемпионат быйылкы жолкусунда мына ушул Кыргызстандын түштүгүндө өткөрүлө тургандыгы дагы тууралуу сөздөр болду. Ошого байланыштуу бизде смс бар суроо. Ассалому алейкум, Ошто эң алдыңкы спорт зал кайсыл дейт. Сиз кабардарсызбы жана Оштогу дээрлик самбонун деңгээли кандай азыркы мезгилде? Күжүрмөн самбо боюнча негизи эле түштүк тараптагы балдарыбыз, спортсмендерибиз Ош, Жалал Абад, Баткендин балдары көчтү күжүрмөн самбодон. Ошо күжүрмөн самбо болгондо жаш күч, Мухаммед Умар спорт клубунун балдары күчтү бул жерден. Райым Кулуулу дүйнө чемпиону болгон Райым Кулуулу Бекназар ошо Мухаммед Умар клубунун тарбиялануучусу. Оштун балдары күчтүү күжүрмөн самбодон. Жана негизи азыркы учурда ушул күжүрмөн самбодон ММА-ге кеткен ушул спортчуларыбыз көп болууда. Жана кийинки суроону мен мына ушул аманатка узатайын. Келечекте балким аманатты дагы биз октагондо ММА-де көрүп калышыбыз мүмкүнбү? Пландар кандай болду азыр? Азыркы пландарда ММА жөнүндө ойлоно элекмин чынын айтсам. Азыр биринчи очередь ушу күжүрмө самбодон жакшы результаттарды берип алдыга койгон максаттар бар, Кудай буйурса. Кыргызстандын биринчилигин Кудайдан болуп утуп алсак, ушу цель дүйнө чемпиону болуш керек. Дүйнөнү багындырсак, анан кийин барып ММА жөнүндө ойлонсок болот. Азырынча өзүбүздүн спорттон результат көрсөтөлү жакшыраак. Ооба, чындыгында бул пикир дагы эң бир маштыруучулар тарабынан айтылып келген пикир болушу керек. Жана Акай мырза, сизде ушул дээрлик суроо боюнча ММА-ге өтүү боюнча кандай пландар барбы балким? Анткени дүйнөлүк биз ММА-де ошол эле Хабиб Нурмагомедов күжүрмөн самбо боюнча дүйнөнүн чемпиону болуп жүрүп, андан кийин өтпөдү эле. Балким сизге да ушундай бир пландар барбы? Ооба, ар бир спортсменде мындай ойлор болот. Бир чемпион болгусу келет, дүйнөнү багындыргысы келет. Бирок баягы жашоонун шарты деп коет го, ошо жашоонун шарты өзүнүн эмесин көрсөтө берет да. Анан ооба, мен деле 2011-2012 жылы ошол ММА ошол кул атуу азыркы ВЭФ деп чыгып атпайбы, ошол кул атуу учурунда бир жолу эки жолу чыккам, бир жолу эки жолу ушу чемпионат Кыргызстанга. Анда ошо жеңилүү узасын баягы муун тумагы ыкмасы менен утулуп калгам. Ошондон кийин баягы ошо партер деп коет, ошо партер жака көңүл буруп только стойкада эле эмес, тике туруп эле уруш эмес, ошо жыгылып калганда кандай болот, ошолорду дагы үйрөнүп өздөштүрдүк да. Азыр ошол учурда мен
машыктыруу үчүн болгон Руслан Эмилбек уулу деген азыр Кытайда ошол жакта иштеп, ошол жакта бойлорго чыгып жүрөт. Ал бул жакта физкультурнойдо окуганда ошол 5 жыл катары Кыргызстан чемпионатын валетудо боюнча 5 жыл бербеди да. Ошол мен баягы кулатуудан ошол ММА-дан ошол башкы машыктыруу үчүн болду ошол. Түшүнүктүү чындыгында. Кайрат Мырза, ошол сиз Чүй облусунун улуу маштыруучусу катары сиз дагы көптөгөн жаш балдарды тарбиялап келесиз. Анан аларга кандай кеңештерди берип жатасыз азыркы учурда? Машыктуулар кандай жүрөт? Ошол тууралуу айтсаңыз. Азыр Сокулук районунда өзүм машыктыруучу болуп иштейм. Жаш өспүрүмдөр спорт мектебинде 8 жылдан бери. Балдарга тарбия беребиз. Спорт эле эмес да, тренердин жумушу спортко эле үйрөтүү эмес да. Жашоодо жакшы адам болуу, өз ордун тапкан жигиттерди дайындоо. Спорт кээ бир балдар бар, спорттон результат бербейт, бирок жашоосунда жакшы адам болуп, жакшы тарбия көрүп, залдан тарбияланган балдар жаман болуп элек. Мен 8 жыл, 9 жылдан бери тренер болуп иштейм. Азия чемпиондорун дайындадым, дүйнө чемпионатынан Аманат быйыл 3-чү орунду алды. Дагы жаш өспүрүмдөр көп Чүй областында самбо өнүгүп атат. Ошо Сокулук районубузда жакшы дүйнө чемпионатынан 3-чү орунду алган, Азия оюндарынан 3-чү орунду алган балдарыбыз бар. Демекки, бул ушунча мына ушул келечекте Кыргызстандын желегин желбирете турган дүйнө чемпионатында ийгиликтүү болуп турган спортчуларды тарбиялап чыгаруу сиздин максатыңыз. Ошол ар бир тренердин максаты го Кыргызстандын желегин дүйнө чемпионатында, ошондой эле Азия оюндарында желбиреттебиз деген үмүттөбүз. Түшүнүктүү. Бул темага дагы албетте бир убакыттан кийин кайтып келебиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели. Лалафо уюлдук тиркемеси сатып алууларды жана сатууларды жүргүзүү үчүн ыңгайлуу тиркеме телефонуңузга жүктөп алып колдонсоңуз болот. Жана ошондой эле биздин эми мына ушул күжүрмөн жана спорттук самбо ыкмаларын өзүнө камтыган өзгөчө бир кооз видео дагы даяр болуп калыптыр. Биз ошол видеого назарыңыздарды бурмакчыбыз. Самбо боюнча улуттук курамабыздын жылдыздары катышып жаткан маегибизге сиздерди кайрадан чакырмакчыбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 35-35 кыска сандарына смстерди жөнөтүп, каалаган суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Мына эми Акай Мырза, буга чейин биз ММА тууралуу эрежесиз сер мушташ тууралуу дээрлик сөз кылдык. Жана буга чейин айтып өттүңүз алдыда кандайдыр бир пландар бар деп. Ошол тууралуу улантып айтып берсеңиз. Буюрса ушул самбо боюнча жакшы ийгиликтер жаратып, ушул дүйнө биринчилигине барып, ошол жактан жакшы ийгиликти алып келип, ар бир спортсмендин өзүнүн максаты бар. Эми ошол мисалы эч кимге айтпай турганда максаты болот да, ичиненчи өзү өзү камтып сыр кылып жүргөнчү. Анан эми буюрса ушул дүйнө биринчилигине барып, ошол жактан чемпион болсом, кыргыз желегин желбиретип, ушул кыргыз элимдин намысын коргоп, ушул эл жерге көрсөтүп, баягы дүйнө жүзүнө таанытып дегендей да. Ошондой максаттар бар. Буюрса ошондон кийин анан ММА тармагына өтсөм деген да ниеттерим бар. Себеби буга чейин деле өтсөм деле болот эле, бирок 2016 жылы травма алып калгам башыма. Ошого врачтар 3 жылга запрет коюп койгон да, мага мушташканга болбойт депчи. Анан азырынча ошол мен аргасымда шлем кийип урушканга чейин, ошо самбодо шлем кийип урушат. Ошол жагы бир аз ден соолукка мындай жеңилирээк да. Демек чындыгында мына ушул келечекте өзүңүздүн каалаган ушул дейлик каалооңуз, планыңыз ишке ашына биз дагы тилектешпиз. Жана Кайрат Мырза, алдыда Кыргызстандын чемпионаты өткөрүлөт, ал актуалдуу темага көбүрөөк бүгүн токтолобуз деген дагы мына ушундай божомолдорду айтсак болот. Жана даярдыктар кандай жүрүүдө? Федерация кандай иштерди аткарып жатат азыркы учурда? Азыркы учурда олимпиадалык эмес спорттун түрлөрү боюнча дирекция,
самбо федерациясы, Кызыл Кыя шаарынын администрациясы үч биргеликте азыр жүргүзүп жатат. Ошо Кызыл Кыя шаарында Газпром спорт комплекс салынып тур, ошол жерде өтөт Кызыл Кыя шаарында. Самбо күрөшү негизи чемпионаты региондордо деп өткөндө айтып кеттим го. Ошо региондордо өткөрөт, анан федерациянын атынан ошо областка күрөшкө жанагы ковёрлор бөлүнөт, килемдер. Ошо федерациянын атынан буга чейин Ош шаарында өткөн, Жалал Абад шаарында өткөн, эми кезек Кызыл Кыя шаарына келип отурат. Ошо өткөн жерлерге федерациянын президентибиз Нурлан Сражидинович ошол белек кылат, ошол чемпионат өткөн жерге дайыма бир килем, эки килем белек кылып кетет да. Демек ар бир мына ушул жылы ар башка облуста өткөрүлүп атайын ушундай килемдер дагы белек кылынат. Бул ошол облустун ушул самбо боюнча жетишкендиктерин өнүктүрүү боюнча дээрлик спортко ушул спортчуларды тартуу боюнча чоң бир иш аракеттер болсо керек. Ооба, бул самбодон Кызыл Кыя шаарынан Жаш Күч спорт клубунан көп балдар чыккан самбодон көп жемишке жетишкен. Мисалы Жанбек Аматов азыр ММА-да жүрөт. Азия чемпионат, Азия оюндарында Ашхабадта өткөн быйыл биринчи орунду ээледи ошол бала Кызыл Кыя шаарына. Мухаммед Али Эргешев ошол дагы ошол спортсменибиз дагы Кызыл Кыя шаарынан. Кызыл Кыя шаарында самбо өнүккөн күчтүү балдар бар Кызыл Кыя шаарынын. Түшүнүктүү. Демек бул жолкусунда өздөрүнүн үйүндө өз жергесинде өткөндөн кийин алар дагы бир катуу даярданып ийгилик аракет кылса керек. Жана эми кийинки сурообуз Аманатка болсун. Аманат, ушул самбону качан баштадың эле жана кандай ийгиликтер менен баштагансың, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Бул самбо менен негизи өзүм жаш кезимден эле спортко аябай кызыкчумун. Анан кийин ушу айылда классташ балам бар, Кайырбек деген. Ушу Кайрат агай тренерибиздин бир тууган иниси болот. Ошо биз менен окуп жүрүп, анан кийин шаарга гимназияга окуп, ошол жактан дзюдо тренировка кылып, ушу биринчи жолу үчүнчү орунга ээ болуп, анан кийин айылга келген да моюнуна медалын тагынып алып, ошол кезде көрүп алып аябай кызыкканбыз. Ушу келечекте мен да ушундай медалдарды утам деген чоң үмүт бар болчу. Адан көп узабай эле ушу Кайрат агайыбыз баш болуп айылыбызда самбо мектебин ачып калды. Ошондо 2007 жыл болчу. 2007 жылы биринчи жолу Кайрат агайыбыз өзү ачып, ал кезде өзү да жаш бала болуп өзү выступать этип жүргөн кез болчу. Ушу Кыргыз Республикасынын биринчилигин утуп ушундай жигит болчу. Анан кийин айылыбызга келип ачты. Башында условия жок болчу айылыбызда. Айылдын маданият үйү бар, ошол үйгө төшөктөрдү жайып алып баштаганбыз да. Кайсыл бала тренировкага катышам десе үйүнөн бир төшөк алып келип ушинтип баштаганбыз. Башын аябай кыйынчылык менен баштаганбыз. Ооба, чындыгында ааламга жол айылдан башталат деген сөз бекеринен айтылбаса керек. Жана мына ушул Кайрат мырзанын сиздин дээрлик карьераңыздын өнүгүшүндө чоң бир салымы бар экен. Аябай чоң салымы. Жана Кайрат мырза, Аманатты тарбиялап өстүрүүдө анын кандай сапаттарын сиз белгилеп айта аласыз? Жана алгачкы алып чыгып жүргөн мелдештер кандай жүрдү эле? Башынан эле өзү айткандай спортко кичинекей кезинен эле кызыгуусу чоң болчу бала. Футболду жакшы ойночу, жаңы айылга барганда ушул балдарды көрүп өзүм күрөшүп жүргөн убагым болчу. 2007 жылдары өзүм катышып, анан айылга барсам айылдын балдары бизге да үйрөткүлөчү күрөштү деген эме киргизип калышты. Анан айылда мейли үйрөтсө үйрөтөлү деп зал ачтык. Ошол Аманат айткандай төшөк салып башында. Анан кийин самбо федерациясынын президенти бир олимпийский килем подарить этти. Ошо айылыбызда дагы деле турат 10 жыл. Ошо 10 жылдын ичинде айылыбыздан 8 спорт чебери чыкты бир айылдан. Самбо күрөшүнөн, дзюдо күрөшүнөн да спорт чеберлери бар кыздарыбыз. Аманаттын өзү тууралуу айтып кетсем, ошо айтып атпайбы, кичинекей кезинен футбол жакшы ойночу,
Башында дзюдо күрөшүн күрөшүп жүрдү, дзюдо күрөшүндө жакшы күрөштү. Самбо күрөшүн күрөштү, анан ортодо убактылуу эс алды, бир 3 жылда эс алып калды студент кез болуп. Жашоо шартка байланыштуу ошондой болуп кетти, анан 3 жыл эс алуудан кийин ошо келди агай мен күжүр менен самбого чыгайынчы. Ойм ошондой болуп атат. Давай чыксаң чык. Москвада ошо иштеп жүрүп, залга барып күжүр менен самбону өздөштүрүп келиптир, колу бут менен уруп тепкен да. Мен аны билбейм да. Келди, келип эле Кыргызстандын чемпионатын утуп алды. Кыргызстандын чемпионатын утуп, Азия чемпионатына барды. Азия чемпионатынан экинчи орунду ээледи. Анын артынан эле дүйнө чемпионатына барып, Сочи шаарынын ошо дүйнө чемпионатында 3-чү орунду ээледи. Ооба, чындыгында машыктыруучу канчалык жардам бербесин, спортчу өзү да аракет кылып, ошол талпынышы керек эмеспи? Жана 35-35 кыска сандарыбызга келген СМС-тер бар экен, окуп коелу. Биз сиздер менен сыймыктанабыз деген экен. Жана ошондой эле самбонун деңгээлин качан көтөрөсүңөр? Финалдар түнкү саат 2:00 бүтөт дейт. Бул боюнча мен айта кетейин, анткени биздин самбодо катышуучулар көп болуп кетип атат. Айтканда күжүр менен самбодо бир весте 100-150 балага чейин чыгып атат. Анан айлабыз жок, түнкү 12:00 чейин барганга ошондой себеп болуп калып атат. Негизи 3 күнгө жылдырып, азыр самбо күрөшүндө чемпионат Кыргызстанга чектөө коюп койдук да. Федерациянын чечими менен, машыктыруучулардын чечими менен. Ар бир областтан бир веске 2:00 эле бала күрөшөт, 2:00 бала мушташат. Ар бир областтан ошондо 18 бала спорттук самбого күрөшсө, бир областтан 18 бала күжүр менен самбого, ошондо 36 бала, 7 областтан 36 баладан Бишкек шаары өзүнчө, Ош шаары өзүнчө ошондой чектөөлөрдү койдук да ошонун айынан. Демек финалдардын эртерээк жыйынтыкталышы үчүн ошол эле милдеш тыкан тартипти жүрүш үчүн мындай өзгөртүүлөр жүргүзүлүүдө. Ошол тыкан өтүш үчүн, анткени жаңы эле үйрөнүп баштаган балдарын да алып келип алышат. Мисалы профессионал балдар бар ал жерде, көп жылдан бери чебер балдар бар, ал кол бутун сындырып койгон убактар да болду. Анан ошого чектөө коюш үчүн биринчи өзүңөрдүн чемпион, ар бир область өзүнүн чемпионатын өткөрөт. Ошо чемпионатта биринчи орун, областтын чемпионатында биринчи, экинчи орунду алган балдар эле катышсын деп ошондой чечимге келдик да былтыртан баштап. А буга чейин туура саат 1-2 чейин түнкү 3:00 финал болгон күндөрүбүз болду. Гордеевдин турниринде ушундай болуп калат. Участник көп. Организм чарчаган учурда дээрлик финалда эмес, чөн басып жүрүү деле оор болуш керек чындыгында. Ошондой убакыттар болуп калды. Демек өзгөртүүлөр жүргүзүлүп, келе жаткан чемпионат башкача деңгээлде өтөт. Ооба, буюрса башкача деңгээлде өтөт деген ниеттебиз. Азыр 3 килем да салып, анткени буга чейин 2 эле килемге өткөрүп жүргөнбүз да. 2 килемге убакыт да көп кетет. Азыр 3 килемге кылдык, чектөө да койдук. Буюрса кыска убакытта бүтүргөнгө аракет кылабыз. Бизге дагы кийинки смс келиптир. Кайрат байке, Аманат байке, биз Жаңгара чайынын жаштары силер менен деген ушундай сөздөрдү айткан экен. Ийгиликке калып өткөн. Жана кийинки сурообуз, Сакай мырза, сизге эмне үчүн ушул спорт түрлөрүнүн ичинен самбону тандап алгансыз? Жана самбо спортчуда кандай сапаттарды өрчүтөт? Негизинен самбону тандап алган себеби бул жумушума да байланыштуу болуп калды. Анан айылда биз мындай, мен 8 бир тууганмын, 2 эжем, 5 байкем бар да. Анан байкелерим бүт эме карате менен машыгышкан. Эми ал сайыл учурунда баягы каратени жашынып машыгышчу да ал учурдачы. Анан ошолорду көрүп, тепсе тээ, урса уруп, анан баягы ошолор үйрөткөн боюнча мындай кол бутту бир аз үйрөнгөнбүз да, мындай кантип урганды, кантип тепкенди. Анан кийин жүрүп эле мектепте жүрүп 10 жылдык, 20 жылдык деген нерсе бар, ошол жерлерде баягы күрөштөр уюштурулуп калат. Ошондо баягы күрөшүп калдык, 1-2 жолу утуп алып ушундай учурлар болду. Анан кийин бул жака келип жумушка киргенден кийин бул азыркы учурдагы тренерим, машыктыруучум Жаманкулов Талант, ошол чогуу иштейбиз.
ошол агайым ошо самбону көрсөтүп, анан ушул приемдорду көрсөтүп калды, анан колдонуп көрсөм мындай оңой да. Өзүмө бат кабыл алдым. Анан ошентип эле чемпионат Кыргызстанга чыгып калдык. Ошол мындай өзүмө үйрөнүү мындай бат болду да ушул самбонучу, баягы кийимден кармап, бул нерсени өздөштүрүүдө көп нерселер камтылган бул самбодочу. Ошого бат кабыл алдым өзүмө. Ошол себептен ушу самбону тандап алдым да. Анан бир аз жеңилирээк башка спорттору караганда билбейм. Самбо негизи сыртынан мындай өтө оор көрүнөт. А бирок биз үчүн мындай жеңил болуп калган да. Түшүнүктүү. Жана биздин социалдык тармактардан келген суроолорубуз бар экен. Самбого баланы канча жаштан берсе болот дейт, жана алгач кайсыл спорттукпу же болбосо күжүрмөнгө дароо бериш керекпи деген суроолор бар. Жана профессионал катары, кесипкөй спортчу катары жооп берип кетсеңиз. Негизи баягы баланы бул өсүп аткан учурунан баштап бериш керек. Негизи жаш баланы деле ошол бөөк 1-2-3 жашка чейин деле мындай залга барып көтөрүп барып кайра алып келип эме кылса, баягы жаш бала көрүү сезими менен, көзү менен өзүнө сиңирет дейт да бардык нерсени, чөйрөнү. А кийин ошол сезимдери пайда болот да, спортко болгон сүйүүсү, ошол шыктануусу ошол жактан пайда болот. Анан уже кийин 1-класска, 2-класска баргандан кийин мындай ийилчектик жагына көңүл буруш керек. Анан сразу эле мушташтырып же күрөштүрүп эме эмес, бирок ийилчектик жагына караш керек. Гимнастика, суда сүзүү. Кийин уже организми калыптангандан кийин 5-6 же 7-класстан анан уже мындай катуураак эмелерге берсе болот. Түшүнүктүү. Жана Кайрат мырза, сиз дагы маштыруучу болуп иштеп келүүдөсүз. Жана азыр ата энелер самбого балдарын көп алып келип жатабы? Жаш балдардын өсүшү кандай азыркы учурда, жаш өспүрүмдөрдүн? Азыр көп ата энелер балдарын негизи эле самбого эле эмес, көп спортко эле. Спорт бар эле балдарым спортсмен болсо экен деп ойлойт да. Спорт залга алып келет. Мисалы биздин залда сокулукта бир 100-150 бала тренировка кылат залда 3 смен менен. Залда көп ата энелер. Ушунда айылда болсо, айылда балдар айылда байкелерин көрүп мотивация алып мындай залга келип байкелериндей болсом деген үмүт менен. Залга келгендер көп, ата энелер балдарын көп берип атат залга азыр. Түшүнүктүү. Жана Аманат мырза, сиз буга чейин Кыргызстандын ички чемпионаттарында ийгиликтүү болуп келдиңиз, азыр дээрлик дүйнөлүк деңгээлге чейин жетип келдиңиз. Жана сиз багындыра турган алдыдагы максатыңыз кандай, жана учурда бир жуманын ичинде канча убактыңызды машыгууга бөлөсүз? Алдыга койгон максаттар бул дүйнө чемпиону болуш. Тилекке каршы самбо күрөшү олимпиадага кире элек. Азыркы биринчи койгон цель, максат ошо дүйнөнүн чемпиону болсом, ушу дүйнөдө дүйнөлүк чемпионатта кыргыз элинин намысын коргоп челегин желбиретсем деген үмүтүм чоң. Кыргыз Республикасынын чемпионатына даярдык азыр жакшы жогорку деңгээлде жүрүп атат. Ушу алдыда бир жумадай убакыт калды. Эс алуу жок алдыда. Эки маал тренировка кылабыз эртең менен кечинде. Ушу чемпионатка чейин эс ала турганга убакыт жок. Азыр Кудай буюрса ийгиликтүү өткөрүп алсак, анан кийин чемпионаттан кийин эс алабыз. Түшүнүктүү. Жана ошондой эле дээрлик спортчулар бир гана мелдеште эмес, өзгөчө бир чоң машыгууларында деле жаракат алып калышы мүмкүн да. Сиздин карьераңызда деле бир жаракат алып калып, чоң бир турнирге мелдешке катышпай калган учурлар болуш керек. Жана ошондой учурларда ким сизге дем берип, жардам берип келет? Андай учурларда эң биринчиден жанымда Кайрат агайым болот. Мени баары жакшы болот, көңүлүң чүрбө деп жанымда дайыма келген агайым. Буга чейин жаракат алып барбай алган турнирлерим бар. 2017 жылы ушу тиземен жаракат алып операция болуп Азия оюндарына катышпай калган болчумун. Ушу Азия оюндарына бара албай калдым. Ушу өзүм дагы Азия оюндарына барып кыргыздын намысын коргоп желегин желбиретейин деген настроем бар болчу.
Ошентип буттан жаракат алып калып, Азия оюндарына орбой калдык. Ошентип арадан восстановление болуп, бутту айыктырып, тренировка кылып, жакшылап даярданып, анан кийин Сочи шаарында дүйнөлүк чемпионатка барып, ийгиликтүү болуп келдик 3-чү орунда. Ооба, чындыгында андай оор учурларды оңой басып өтүшүңүзгө жана андан ары турнирлерде ийгиликтүү болушуңузга биз тилектешпиз. Жана Кайрат мырза, дейлик, калыстык кылууда эл аралык мелдештерде кандайдыр бир калыстарга каражат деле бөлүнсө керек, же бул сиз үчүн жөн эле хоббиби? Жок, мен международный федерация бар, самбонун, ФИАС. Ошолор жол киремди төлөп берет, барганда жатаканамды, суу эткен күндөрүмө төлөп берет, калыстык кылган күндөрүмө. Ошо баарын эл аралык федерация камсыздайт, жол киремен өйдө баштан аяк. Жана көпчүлүктү эле кызыктырган суроо болушу керек. Азыркы учурда Кыргызстанда кыздардын самбосу барбы же өнүгүп жатабы, ошол тууралуу кандай спортчулар бар? Кыздардын самбосу азыр бизде бар, бирок кыздар самбо менен күрөшкөн кыздар аз, бирок кыздарыбыз бар, результат берген кыздарыбыз да бар. Буюрса Азия оюндарына азыр отбор өзүнчө өтөт. Кыздардын арасында 2 салмак категорияда. Ошо кыздар отбор болгон жатат. Буюрса көрөбүз, ошо кыздарыбыз кандай болот. Буга чейин кыздарыбыз күчтүү болгон самбодон. Анара Эстебесова болгон, Азия чемпиону, дүйнө чемпиону болгон жаштар арасында. Андан кийин бизде кыздар көп күрөшпөйт. Тилекке каршы. Бирок келечекте бул кыз келдер арасында дагы самбо спортубуз жогорку деңгээлге чыгат деген дагы үмүтүбүз бар чындыгында. Жана Акай мырза, сиз ушул жакынкы аралыкта Кыргызстан чемпионатына катышасыз. Эгер эми сиздин деңгээлиңиздеги спортчулар, деңгээлдеги спортчулар андай чемпионатта ийгиликтүү болуп, ошол эле көчмөндөргө Азия оюндарына катышы ыктымал эле болсо керек, жана көчмөндөр оюндары, Азия оюндары сиз үчүн кандай мааниде болот катышсаңыз? Жана ал жактан дейлик кандай маанай айдап барасыз ошол турнирлерге? Бул турнирлерге мындай өтө мындай жоопкерчилик менен карайм. Себеби бул жерде мамлекетибиздин кызыкчылыгы турат биринчи. Ал жерде ошол баягы мындай өз жаныбызды аябай мындай урушканга аракет кылабыз. Даярдыктар жакшы буюрса. Эми Кудай буюрса, азыр даярдыктар жакшы. Эми Кудай алдыда эмнени буйруп койду, аны билбейбиз. Бирок кандай нерсени жазбасын, ошону түшүнүү менен кабыл алганга аракет кылабыз. Бирок даярдыктар жакшы. Ашур. Демек алдыда мына ушундай максаттарды дагы багындырып, ушул дүйнө чемпионатында дагы ийгиликтүү болот, ошол Азия оюндарында ийгиликтүү болот деген үмүтүбүз бар сиздин. Жана Кайрат мырза, азыркы учурда мамлекет самбого кандай көңүл бурат жана алар дээрлик мамлекет тарабынан кандай колдоолор көрсөтүлүп келет? Мамлекет тарабынан азыр мурунку караганда кыйла жакшы карай баштады. Анткени самбо Азия оюндарына кирди, көчмөндөр оюнуна кирди. Анан самбодон акыркы жыл самбисттер үчүн жемиштүү жылдардан болду, 2017 жыл. Анткени 81 жылдан бери Кыргызстандын эгемендүүлүгүндө дүйнө чемпиону болгон эмес бул убакка чейин. Ушул Райымкулуулу Бекназар деген жигитибиз, өзүңүздөр деле билесиздер, бүт дүйнө көрдү, Кыргызстандын желегин желбиретти Сочи шаарында. Ооба, чындыгында Райымкулуулу Бекназарды да биз чакырганга аракет кылганбыз, бирок Ошто болгондугуна байланыштуу келе алган эмес. Ошол балага азыр өкмөткө кат жазган, федерациянын атынан ошол балага үй жагынан аралашып коюшса, бир квартира бергенге. Ал анткени былтыр бир жылдын ичинде Азия чемпиону болду, андан кийин Азия оюндарын утту, Азия оюндарынан кийин дүйнө чемпионатын утту. 3 рет катар биринчи орунду ээледи да. Ооба, чындыгында мындай эл аралык деңгээлде Кыргызстандын намысын сактап жүргөн спортчуларга тиешелүү дагы көңүл бурулушу керек деп эсептейм дагы. Жана мындай эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна жакындап келе жатат. Аманат мырза, сизге эркин микрофон берели. Ыраазычылык билдиресизби? Ошондой эле каалоо тилектер болсо.
Ыраазычылык билдирип кетчү адамдар көп. Ушу жалпы кыргыз элиме салам айтмакчымын. Сокулук районунун Сокулук районунда жакшы байкелерибиз бар. Ушул биздин эки жака чыгып, ушу международный турнирлерге барганга чоң салымын кошуп, ушу Сокулук районунда спорттун өнүгүүсүнө чоң жардам берип жаткан байкелерибиз бар. Аны атап кетсек, Тагайбек Самаркан үч деген байкебиз бар. Ошол байкеме чоң ыраазычылык айтып кетмекчимин. Жана ошондой эле өзүмдүн залымдагы балдарга ушу мени турнирге даярданып, дайыма жанымда жүргөн балдарга, агайларыма чоң ыраазычылык билдирмекчимин. Түшүнүктүү, чоң рахмат. Кайрат мырза. Ушу биз эми эмне дейбиз? Ушу Кудай буюрса Кызыл Кыяда өтчү самбо чемпионат, Кыргыз Республикасынын чемпионатын өткөрүп алалы. Андан кийин күчтүүлөрү барсын, Кыргыздын желеги бийикте желбиресин деген тилектебиз. Чоң рахмат, Такай мырза. Чоң рахмат. Мен биринчиден ыраазычылыгымды ушу ата энеме айтам. Ушинтип мени ушул деңгээлге өстүрүп тарбия берген ата энеме. Экинчиден бир туугандарым, ушул чоң иштеген коллегаларым, ушул мага поддержка берген досторума, ушул поддержканы тренировка жагынан, финансы жагынан берген байкелерим бар ушул. Түшүнүктүү, чоң рахмат. Бизге келип кызыктуу маекке куруп бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин конокто Аскар Алы уулу Акай, Азия чемпионатынын күмүш медалынын ээси, Алтынбек уулу Аманат самбо боюнча дүйнө чемпионатынын коло медалынын ээси жана ошондой эле Кайрат Тургунбаев самбо боюнча эл аралык даражада калыс болду. Маегибиз кызыктуу деңгээлде жүрдү деген үмүтүбүз бар. КТРК Спорт телеканалы менен бирге болуңуздар.